Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Кандайсыздар, мусулман бир туугандар, жакшысыздарбы? Өзгөчө менин 22-январдагы сапарлаш, умрада сапарлаш мусулман бир туугандарым, сиздердин жумаңыздар мубарак болсун. Меккеден сиздерге салам. Жума намазды Алла кабыл кылсын. Азыр мына умра сапарлары аткарып жүрөбүз, машалла. Умра сапарын аткарып. Бүгүн ошо Нурадин досум аманат кылды эле, атам өтүп кетти, умра кылып коюңуз деп. Ошонун аманатын аткарып, машалла, азыр таваф бүттү. Сафа Марва кылабыз, чач алдырабыз. Аллах Таала Нурадин дамула, Аллах Таала атаңыздын жанын жаннаттан кылсын. Калган жакшылыктарды сиздерге берсин. Аллах Таала бейиштик кылсын, пайгамбарыбыз менен кошуна кылсын. Атаңыздын жаназасына катыша албасам дагы, колуман келген кызматымды кылып, айткан аманаттарыңызды толук аткарганга бекем аракет кылып жатам. Аллах субханаху ва таала баардыгыбыздын атабызды ушул жака умра кылышыбызга насип кылган болсун. Көзү ата энеси көзү тирүүлөр бул жака тез алып келгенге шашылыңыздар, тез алып келгенге шашылыңыздар. Умар радиаллаху анху айткан, таң атты жакшылык кылууда кечти күтпөгүн дейт да, эртең деле кылам депчи. Кеч кирди, таң атууну күтпөгүн дейт, таң атканда кылам депчи. Бүгүн барбыз, эртеңин жокпуз. Ушундай бул дүйнө жалган дүйнө, ар бир адам өлүм даамын татуучу. Тез эле бул дүйнөдөн кош айтышып кетип калабыз, тапкан дүйнөнүн баары калып кетет. Мына бул дүйнөдөн өтөбүз, сиз менен бизге мондай ихрам кийимине окшогон кепин эле оролот, башка эч нерсе алып кете албайбыз. Кылган жакшы амалыбызды гана алып кетебиз, урматтуу мусулман бир туугандар. Ошого жылда ушул жака келели, ата энебизди алып келели, бир туугандар ташкил кылайлы, башка мусулмандарга да өзүбүзгө каалаган жакшылыкты каалайлы. Аллах Таала баарыбыздан ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Рамазанга ташкил кылыңыздар, Рамазан 20-апрелге, Кудайым буюрса, Абдырахим Дамыл экөөбүз бекем ниет кылып жамаат топтоп жатабыз. 20-январь, 20-апрелге, 20-апрель. Ошондо орозо айт күнү бул жакта болобуз, Кудайым буюрса. Курбан айт бул жак, Кадыр түн бул жакта болобуз, Кудайым буюрса. Кадыр түндү жана орозо айтты бул жактан окуп кетүүгө бекем ниет кылыңыздар, кошулуңуздар, шашылыңыздар, Алла ыраазы болсун.